Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля. Урматтуу мусулман бир туугандар, баардыгыбыздын башыбыздын таажысы болгон, баардыгыбыздын жол башчыбыз болгон, бейишке алып бара турган жолду көрсөткөн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ар бир үммөтүнө, сиз менен бизге, биздин ата энебизден дагы артыгыраак мээримдүү болгон. Баардыгыбызда бала бар, баардыгыбыз балдарыбызды элестетип көрөлүчү. Бир балабыз барып бир жерге кырсыкка учурашына кайсы бир ата эненин жүрөгү чыдайт? Же болбосо кайсы бир баланын бир жаман коомго кошулуп алышына эч бир ата эне ыраазы боло албайт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дагы биздин бир жаман нерселерге дуушар болушубузга эч качан ыраазы болгон эмес. Күнү түн уктабай дуба кылып, дайыма бизге туура жолдорду көрсөткөн. Пайгамбарыбыздын өзүнүн үммөтүнө корккон нерсеси ушул болгон. Пайгамбарыбыз өзүнүн хадисинде: «Валлахи мал факра ахша алайкум, валакинни ахша ан тубсата алайкум дуния кама буситат аля ман кана мин кабликум, фатанафасуха кама танафасуха ва тухликакум кама ахлакатхум». Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Аллахка касам ичип айтамын, силердин кедей болуп калышыңардан коркпоймун, кедейлик силерге келип калышынан коркпоймун. Бирок менин корккон нерсем силердин астыңарга дүнүйө ачылышынча ачылып кеткенинен коркомун, байлык астыңарга чачылып кеткенинен коркомун. Силерден мурунку үммөттөрдүн астына байлык ачылып чачылып кеткендей, силерге дагы чачылып кетишинен коркомун. Алар ошо дүнүйө чачылып кеткенде аны талашып, ошо дүнүйө жолунда жарышып калгандай, силер дагы жарышып калышыңардан коркомун. Анан Алла Таала аягында аларды жок кылып койгондой, силерди дагы жок кылып коюшунан коркомун», — деген. Урматтуу бир туугандар, канчалаган жашообузда күнүнө кездештирип атабыз. Арамданбы, адалданбы, дүнүйөдө жарышып, ушинтип топтоп туруп, ошо арам дүнүйөсү ошол адамдын ушу кор болушуна, артындагы, бул дүйнөдөн өтүп кетсе, артындагы балдарына ый, артындагы тукумуна кайгы муң калтырганын көрүп атабыз. Ошон үчүн эч убакытта бул дүнүйөдө жарышып, дүнүйөдө сенден ашам, менден ашам деген бир акылсыздыкка түшпөйлү. Пайгамбарыбыздын эң корккон нерсеси ушул болгон. Дүнүйөдө жарышып калган, дүнүйөдө ушу дүнүйө биздин астыбызга ачылып чачылып келип калса, ошону чогултам деп дүнүйө менен мактанып калганыбыздан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам корккон экен. Мурунку үммөттөрдө ошо дүнүйө кандай дүнүйөдө жарышып отуруп жок болуп кеткендей, бизди да жок болуп кетишибизден пайгамбарыбыздын корккон нерсеси ошо. Урматтуу бир туугандар, баардыгыбыз акыл менен, ыйман менен жашообузду улантышты Аллах насип кылсын.